Kanca yıldan beri siyasatta jürsem, daim bir urağandı taştap kelem. Ölkö kızıkçılığına ötkön kızıkçılık jok, konstitutsiyaga karşı gelgen kıymıl hareketlerin barın toktatışıbız gerek dep kelem. Bul degen oşol, konstitutsiyanın içine geleli, sabattuu bololu, madaniyattuu bololu, biri-birimizde sıylaşalı degen işarat bul. Men kee bir insandarday bolup, aktayak köktayak kural götürüp barıp biylikti basıp albay. Men jerde basıp albay, men bankta basıp albay. Мен бирөөнүн мүлкүн да басып албайм. Ошондуктан эгер биз ошондой маданияттуулукту көрсөтүп келсек, кээ бир азаматтар алсыз катарында баалайт экен да, алсыздык катарында. Күркүрөп чыгып эле, мисалы мына азыр жанагы Бактыбек Калмаматов эмне үчүн отурат? Бул дейт бийликти басып алам деди дейт. Кайсы бийликти басып алат? Жеңиш Молдоахматов эмне үчүн отурат? Кайсы бийликти басып алам деди? Байланды. Бийлик басып алгандан кийин акыр кирип отуруш керек да ак үйүнө, көк үйүнө. Алар кай жерде отурат? Ак үй менен көк үйдө кимдер отурат? Логика жок да. Булар бийликти басып алам деди. Кайсы бийликти билбейм мен. Ушул кезге чейин акылым жетпейт. Студияда кезинде Ташиев боюнча, Түлеев боюнча, ошол Садыр Жапаров боюнча ушундай сөз кылып атканда башка кишилер бул жакта турат эле дагы эл бузарларды соттоп атат, туура кылып атат дешкен. Мен ошондо могу жерде турган азаматтардын жок туура эмес болуп атат, саясий куугунтук болуп атат деген үндөрүн укпадым эле да. Укпадым эле. Мына Садырдын баласы сабалып атканда дагы Мадумаров чырылдап чыкканда мени ур токмок алышканда эмне кылат буларды? Заман өзгөрөт. Аябай тез өзгөрөт. Башта 40 жылда келсе азыр 40 күнгө 40 саатка жетпей келип калып атат. Оппозициянын ролу кашкайган чындыкты так айтып туруш керек. Мен бир позиция менен жүрүп атам. Эмнеге? Ким болсоң ошол бол, ушул жерден Алишемди кетирдиңби? Мен айтам. Ким болсоң ошол бол. Бирок Атамбаевна да, Отунбаевасына да, Бакиевне да, Акаевна деле айтып жүрдүм, бирок алар кызматтан кетери менен токтотом. А кызматтан кеткенден кийин жабылып чыга калган үйүрлөрдү көрүп атам да мен. Кеткенден кийин. Келген кишини тепкилеп жүрүшөт дагы, а ошо киши келгенден баштап ошонун ыйык киши экендигине моюндарын алып калгандарына таң калам. Бир улуу инсан айткан экен, менде жамааттык көз ачылып кеткендерден корком депчи. Могу жерде ушул бир барак. 13 жылдан бери Мадумаровду маңдайына кадаган ушул бир барак. 14 жыл Кыргызстанды тейлеген Аскар Акаевич деле ап-апак таптаза деп сүйлөбөдүбү? Мына ушундай жазылды. Жумушчу мамлекеттик органдардын жетекчилеринин жумушчу жолугушуусу деп турат. Сабаттуумун деген кишилерге суроо бергим келет. Расмий жолугушуу менен жумушчу жолугушуунун эмне айырмасы бар деп. Мен билем, жооп ала албай. Андан ары карай кетейин. Президенттердин ыйгарым укуктарын алып алып деп сүйлөп атат. Президенттердин ыйгарым укуктарын эч ким бере албайт, эч ким ала албайт дагы. Бирок ар бир сөздү этияттап сүйлөш керек. Болгондо дагы тилчимин деген азаматтар этият сүйлөш керек. Бул юридикалык терминдерге кирет. Үчүнчүсү, мына ушул эки мамлекеттин ортосундагы маселелердин баарын ички процедураларды аткаруу менен чечсин деп турат. Ички процедураларга эмнелер кирет деп сурасам, дагы жооп ала албайм, аны да билем. Ички процедураларга жана Бектур мырза айткандай, бул жумушчу топтун сунушун алып келебиз дагы өкмөткө беребиз. Андан кийин эки өлкөнүн комиссиясы ушунун аркасында иштейт. Мынау жери бизге жагат, мынау жери жакпайт. Мынау жерин алып салабыз, бул жерин токтотобуз деп ал экинчи баскычына өтөт. Андан кийин үчүнчү баскычына кетет өкмөттөр аралык деген. А өкмөттөр аралык жыйыны 24 декабрда 2009 жылы Ош шаарында өттү. Мына Ош шаарында өткөн жерде алар айтты, мынау жердеги маселелер боюнча биз кошумча карайбыз деди. Ошону менен бул кагаз таптакыр өзүнүн күчүн жоготот. Анан айтып атпайбы, тиги тарап көрсөтүп атпайбы? Эмне деген көрсөтөт да. Алар көрсөтөт. Ошондуктан Мадумаровду жоо көрбөш керек булар. Булар башка жакта айтыш керек, аларга айтыш керек, кечирип койгулар. Бул жумушчу топтун кагазы. Мына ошол кече Жапаровду айтып атат. Анын кол койгон кагазы юридикалык күчкө ээ эмес. Ээ болбосо эмнеге мынча кыйкырып атасыз?